Учурда биздин мектеп, билесиз, 1968 жылдан бери ошо балдарыбызга билим, тарбия берип жатат. Учурда мектебибизде 875 бала окуйт, андан тышкары 56 мугалим жумуш кылат да. Мектептин каршыдагы пришкольный садик дагы бар. Ал жакта үч группада 110 бала келип тарбияланып атат. Эми бүгүн биздин шаарыбыздын мэри Жеңишбек Шаймуратович келди. Бир эле вопрос көтөрүлүп атат. Ошо мектептин короосуна кармалган ошо соода дүкөндөр боюнча вопрос көтөрүлдү да. Көрүп атасыз, бурда мектептин территориясы ачык болчу, только забор да, көчө көрүнүп турчу. Азыр баардыгы ошо дүкөндөр ороп, ошо дүкөн вопросу ата энелер кайрылып атат. Бизге ошо дүкөндү алып салса, территория көтөрүлсө, баягы балдар жүрүшкө оңой болот деп бир канча бизге жолугушкан да. Бул боюнча биз канча каттарын жазганбыз. Мэриядан дагы муниципальный собственный балдар келип, өлчөп кетишкен. Бүгүн өтө жакшы болду. Биздин ошо мэрибиздин өзү келди, Жеңишбек Шаймуратович өзү колдоп атат. Эми ачылып калса, албетте, биз үчүн дагы, ата энелер үчүн дагы, балдар үчүн өтө жакшы болсо керек деп ойлойм да. Андан тышкары, мына көрүп атасыз, мына базар тамандагы, мына Ош көчөдө дагы балдар үчүн тротуар жок да. Анан көрүп атасыз, жол жүрөйүн десе, машина көп. Албетте, бала дүкөн алса, анда тротуар коюлуп, балдар үчүн дагы, ата энелер үчүн өтө жакшы болот.